Республикасы башкы прокурор Золушу Курмак Токторович катышууда. Кимде суроо болсо, суроо берип жооп берүүгө даяр. Рахмат, урматтуу депутаттар, бул аталган мыйзам долбоору тийиштүү комитет тарабынан кеңири талкууланып каралды. Кагаз жүзүндө дагы сунуштардын бардыгы эске алынып киргизилди. Андыктан бүгүн прокуратуранын майрамын эске алып, суроолор жок эле талкуусуз өткөрүп бербей билеби? Кандай дейсиздер? Анда комитеттин чечимин окуусаңыз комитеттин төрагасы. Рахмат. Урматтуу депутаттар, аталган маселе боюнча комитет жогорудагыдай кортундуга келди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров тарабынан демилгеленген Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын долбоору жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине келип түшкөн сунуштарды эске алуу менен бир эле учурда экинчи жана үчүнчү окууда кабыл алуу сунушталсын. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзамдын долбоорун экинчи жана үчүнчү окууда колдоо бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун экинчи окууда добушка коем. Аппарат каттоо берсеңиздер. Урматтуу депутаттар, экинчи окууда аталган мыйзам долбоорун добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 75, каршы жок бар 75, катталды 78. Аталган мыйзам долбоору экинчи окууда кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун үчүнчү окууда добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 74, каршы 1, баары 75, катталды 78. Аталган мыйзам долбоору үчүнчү окууда кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги экинчи маселени карап өтөбүз. Министрлер кабинетинин өкүлү, Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү, кечээ мамлекеттик думада Справедливая Россия партиясынын лидери, фракциянын лидери Сергей Миронов мигранттарга жанагы медициналык тейлөөдөн өтүш үчүн медициналык полиция сатып алыш керек деп айтты. Билесиңер, бизде миллиондон ашык биздин мекендештерибиз Орусияда иштеп жүрүшөт. Мына ошол мамлекеттик думанын депутатына биздин министрлер кабинети сөзсүз жооп бериши керек. Евразия экономикалык бирлиги жөнүндө келишим бар. Ал жерде 98-чи беренеде 3-чү пунктту карасаңыз, мүчө мамлекеттердин эмгекчилерин жана үй бүлө мүчөлөрүн социалдык камсыздоо ишке орношу мамлекетинин жарандарыныкындай эле шарттарда жана тартипте ишке ашырылат деп турат. Бизди Евразийский мүчө болбогон Өзбекстандын, Тажикстандын жарандарына теңейизди атат. Сергей Мироновтун Орусиянын массалык маалымат каражаттарына багына чыкты. Министрлер кабинети ушуга жооп берип, биз анда эмне үчүн биз ЕСК мүчө болуп отурабыз? Биздин жарандар жана анда медициналык полистерди сатып албаш керек. 6 жашка чейин жанагы манжадан белги алуу мисалы. Ошол сыяктуу бир топ маселелер. Ошон үчүн министрлер кабинетине менин өтүнүчүм, талабым ушул маселе боюнча иш алып барыңыздар. Биздин ал жактагы мекендештер жанагы медициналык полисти сатып алгыла деп мажбурлаганы турат. Бул ЕС боюнча келишимге каршы келет. Урматтуу Саламаттык сактоо министринин өкүлдөрү. Ушул боюнча Орусиянын тиешелүү мекемелерине чукул арада кат жөнөтүп, ошол эле мамлекеттик думанын депутаттарына дагы Евразийский келишимдерин жөнөтүп, ушул боюнча сөзсүз кечикпестен коңгуроо кагып иш алып барасыздар деп ишенем. Акыркы убактарда коомубузда аял затына болгон зордук зомбулук жана бир топ маселелер болуп атат. Бул тармакта коомчулукта тынчсыздануулар абдан көп. Мен кечээ ички иштер министри Улан Ниязбековго дагы айттым. Ушул терс көрүнүштөрдү жоюу максатында биз чоң зарыл иш чараларды алып барышыбыз керек. Бардык коомдук жайларга видео көзөмөлдөрдү орнотууну күчөтүш керек. Себеп дегенде биздин кыз келиндерибизге күндүзү түнкүсү эмес, күндүзү дагы жүрүү коркунучтуу болуп атат. Бул жаатта албетте милиция иштеп атат. Мына тилекке каршы 3 ымыркайды энелери төрөп таштап кетип, бирок ошонун үчөөн тең табышты. Бул абдан кейиштүү жагдай. Ушул жаатта өкмөт зарыл чараларды көрүш керек. Милиция ишти күчөтүлгөн тартипте алып барбаса, бул чоң коркунуч коомдо.
Ошон менен катар мына кече шаардын мэрине да айттык. Шаардагы эң чоң көйгөйлөрдүн бири бүгүнкү күндө зарыл чечиле турган маселе бул автоунаалардын тыгыны. Медербек мырзанын сиз эми көп жылдан бери сиз экөөбүз таанышпыз. Сиз бул системаны көп жылдан бери түшүнүп, ичинен Миздравтын саламат сактоо министрлигинин ичиндеги көйгөйдүн баарын билесиз да. Бирок ошол маселенин баарын түшүнүп туруп, бүгүнкү жоопторуңузга мен таң калып атам. Ошол бул мамлекеттик аптека деп аштыңар, бул саясатыңардын баш аягы жок. Мына мен азыр эле айтып коеюн, мунун жыйынтыгы болбойт. Сиз өзүңүз да ишенбейсиз бул саясатка. Ынанымсыз сүйлөп атасыз өзүңүз дагынча. Мен мына сезип турам да. Бүгүн Алмаз Акынжанович министр жолдон тетиги иш сапардан келди эле. Туурабы? Алмкадыр Сабирдинович, президент кече учуп келген, алар баягы протокол боюнча бүгүн эртең менен учуп келиш керек. Буквально ошондуктан маселе келип калды. Кеткендин баары келди да, бүгүн министр ушу маселе боюнча үчүнчү окуу болсо да, өзү келгени жакшы эле да, мен эмне үчүн сурап атамын? Биринчи, экинчи окууга келди, үчүнчү окууга. Жок, үчүнчү окууга да мен экинчи окууда жок болуп калдым. Тиги азыр сизге келип жолугат. Өзү келип жолукканынын өтө мааниси деле жок. Бул азыр үчүнчү окууда мен урматтуу депутаттар, мен ушул мыйзам долбооруна ойлонууга чакырам. Мына мен кечээ 2-3 күн болду врачтардын көпчүлүк врачтар менен сүйлөштүм. Мамлекеттик аптеканын бизге пайдасы барбы? Биздин жарандарыбыздын чөнтөгүнө арзан баадагы дары-дармек түшөбү деген суроону койдум да. Силер кыргыз фармациядан толук кандуу албай жатасыңар дары-дармекти. Мен Гүлмир айымдан да сурадым. Бүгүнкү күнү Неманга окшогон көп жанагы компаниялардан дарыны силер жөн эле алып туруп реализация кылып берүүчү органга айланып калдыңар. Немандын дарысын сатып атасыңар. Дагы башка дары-дармек саткан чоң компаниялардын дары-дармектерин жөн эле бекер мындай убактылуу алып сатып берүүнү саясатын колго алып алыпсыңар. Бул эми Алмаз Акынжанович, мамлекеттик саясат эмес да бул. Бул элге кичине пайдасы тийсин деп атпайбызбы биз? Арзан дары-дармек болсун деп. Мен ошон үчүн дайым айтам, ай бул жанагы турецкий модел бирдиктүү бааны киргизели деп, электрондой системаны киргизели деп бул ондогон жылдан бери келатабыз, ушуну киргизе албай атасыңар да. Мамлекеттик аптека деп ачып коюп эле тиги аптекарга барып, бул аптекарга чуркап эле дарыларын кара күчкө салып алып келип сатып атасыңар. Ушул саясатпы? Жөн эле алдабай эле да бири бирибизди. Бул алдоо деп аталат бул. Саясат эмес бул. Мына канча үйлөр салынып атат, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга атайын шарттар көрсөтүлбөйт. Ар кандай шылтоолор менен кээ учурунда экономия кылабыз деп тура эмес жерден экономияны кылып атышат да. Мен айтып аткан бул, конечно, албетте баардык компаниялар андай кылбайт, бирок көбүнчө компаниялар мындай жакшы компанияга залакасын тийгизип атпайбы? Ошон үчүн аны иреттешип керек да. Урматтуу депутаттар, концепцияны колдоп бериңиздерди суранат элем. Парламенттик угууну чогуу өткөзөлү. Бул жерде курулуш компанияларды чакырып, госархитектура менен отуруп, алар поначалу даже каршы болуп, анан бактуу ишенишчү сөздү айткандан кийин булар макул эле болушуп калышты да сразу. Ошон үчүн эми тартип болуш керек, урматтуу депутаттар. Колдоп бериңиздерди суранат элем. Ачык эле айтсам, ар кандай сунуштар болгон, бул мыйзам долбоорду чакыртып кой, биз керек болсо четке кагып коебуз, керек болсо мындай кылабыз, же Сабирден берелиби деп ушуна, ар кандай сунуштар болгон да. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, бул элге керектүү мыйзам долбоор. Колдоп бериңиздерди суранат элем. Рахмат. Рахмат. Бирдеме берилүү деген эмне экен, ошону айтып койбойсузбу ачык эле? Бирдеме берил деп айтты деп отпой, эмне деп айтчу? Эше бул сунуштар болгон да. Ошону айтып эле койбойсузбу деп отурам. Ким берет экен, кайсы фирма, кайсы компания берет экен, ошону айтып койбойсузбу? Эми давайте ошону разбор кылбай эле ушактарды такабекке эметпейли, сөз мындай эле болгон ал. Болгон, ачык эле айтсак. Бирок мен ачык эле компанияларга айткам да, мына биз жолугуп атабыз, эч ким мындай сөз вообще таратпасын, даже болбош керек болсо. Мен айтып атканым баягы чоң трибунадан айтылгандан кийин ал компаниянын аты аталыш керек да, бияктан айткандан кийинчи. Мен ошону айтып атам.
Орусия бир түшүнүк бар, чёрный юмор деген. Өткөндө бир анекдот жазып коюптур, анекдот болбой куруп калсын. Эгер де Бишкекте ошондой зилзала жер түрө болсо, Бишкекке маселе Фрунзе шаары кылат деген. Тагыраак айтканда, эски имараттар сапаттуу, азыркылар эптеп-септеп курулуп алат деген бир маселе айтылып атат да. Албетте, мен Дастан Бекешев абдан мыкты түшүнөм. Түркиядагы окуяны унутуп баратабыз. Канча адамдардын жашы төгүлдү, канча адамдардын каны төгүлдү, өмүрү подъезддердин, дубалдардын алдында бүттү дегендей. Мен бир суроону берейин деп атам да, анткени кабыл алгандар да жооп бере турган болуп атпайбы? Бул жакта курулуш сизден келдиңизби? Э? Мамлекеттик курулуш мекемесинен. Суроо. Кыргызстанда канча курулуш жүрүп атат ушул күндөрү, чоң кичине болуп, жалпысынан? Жалпысынан 4800. Канча? 4800. 4800. Эми ошолорду көзөмөлдөй турган кызматкерлердин саны канча? Кызматкерлердин саны республика боюнча бардыгы 95 инспектор. 95 адам 4800'ду кантип көзөмөлдөйсүңөр? Эми биякта 3 көзөмөл менен өтөт да. Бул өзүнүн ошо куруп аткан фирманын технадзору. Автордук надзор, анан госнадзор. Госнадзор 5 этап менен кабыл алынат объект. Бул ар бир жана мындай айтканда этаж курулуп атканда ошондо госнадзор барып проектиге дал келгендиги боюнча туура жазалгандыгы боюнча кабыл алынып турат. Ал жерде жанында постоянно турбайт. Түшүндүм. Проектиге дал келеби, келбейби ошону гана карайсыңар. Кандай арматура колдонду, мурдагы бетондорбу сапаты жогору төмөн балгар албайт, туурабы? Жок, сапаттуулугу боюнча мындай да. Бетонду куюп же колоннанын арматураны бараткандан кийин бизде испытание лаборатория деген бар да. Лаборатория өзүнүн коркундусун берет да, терс же каршылыгын. Терс кабыл алынса, ошону менен этаптар кабыл алынат. Ошондо ошол лабораториянын кызматкерлери дагы бул мыйзам долбоору боюнча жоопкерчиликке тартылабы? Ооба да, анан мисалы мындай окуп атпайбы, пандус жок болсо ошол кызматкер соттолуп кетиш керек болуп атат да.